Камилага саламатсызбы? Саламат. Сиз азыр эле айтып кеттиңиз, ошол коомчулукта дагы эле кайра эле талкуулап аткан баш мыйзам тууралуу айтып кеттиңиз. Ошол эле баш мыйзамда ушул коомдуктун арасында кандайдыр бир келишпестикти же болбосо чындыктын чыркырашына негизги себеп ушул так эле ушул баш мыйзам деп айттыңыз да. Буну коомчулукка түшүндүрүп айтсаңыз. Ошол ушуга чейинки баш мыйзамда коомчулукка терс таасирин тийгизген кайсы беренелер бар? Эми өзүңүздөр билесиздер. Бул баш мыйзам 10-жылы кабыл алган, 2010-жылы. Мына 10 жыл болду. Мен аны Текебаев күнөөлүү, жабалы түгөнүп айтпайм. Бирок баш мыйзамды жасап атканда Текебаев баш болчу да, башында болгондо. Эч ким ишарат эткен эмес. Каалаганча жазган. Жазып бүткөндөн кийин кабыл алышты. Элге талкуулоо кылмыш болупту мына. Эми ошо баш бар ушул убакта анын кандай таасири болду? Мен мисалы ала турган болсом, ошо баш мыйзамды кабыл алгандан бери бизде эмне болду? Элдер экиге бөлүнбөдү, Кыргызстан экиге бөлүндү. Байлар, кедейлер. Байлар бир какой-то кучка. Айыл өкмөтүнөн баштап президентке, президент аппаратына чейин баары өтөргөн байлык. Мактаныш эле мен бай, мен миллионер деп спискасы 100дөгөн, 200 чыга баштады. Бул эмне? Мына бул эмне үчүн баш мыйзам эгерде элдик болсо, баш мыйзам элдик болуш керек да. Элдин жашагандарын, элдин оюн аткара турган баш мыйзам болсо, эмне үчүн анда бизде байлар пайда болуп, кедейлерди колунан келгенин тепсилей баштады. Биринчиден. Экинчиден, ушу баш мыйзам келгенден бери өзүңүз билесиңер, бул депутаттар ошо иштеп аткан депутаттар, ошо баш мыйзамды жетектеп, ошону колдоп иштеп аткан депутаттар Чимкек деген атка конду. Мен түшүнбөй атам. 120 депутатты Чимкек деп койду. Мен просто ушунча уялам да, ошон бир депутат чыгып айттыбы, сотко берди, эмне үчүн биз Чимкирик? Эмне үчүн доказать эткен жок? Же макул болдубу? Рас макул болгондон, значит, баш мыйзам болуп, депутаттар болуп, элдин оюндагындай эмес, эл үчүн иштебеген баш мыйзам калган экени көрүнүп атат да. Андан башка мына акыркы эле эми 5-жылкы 10 жылга айтпай эле коеюн, мына акыркы 5-октябрдагы элдин көтөрүлүшү эмне үчүн чыкты? Карап көрсөңүз, жалаң жаштар, жалаң иштебей жүргөндөр, ишке жетпей жүргөндөр, иштеп жүргөндөр дагы ушунчалык жүрөгүнө тийди, көргүсү келбей, чоңдорду көргүсү келбей, баардык кыйын лексустарды минип, дардаңдап, загнусы эс алып, каяктан бул акчаны алып жүрдү? Элдин акчасы да, элди талап жеп. Дагы мен таң каламын да, азыр мына бизде 4 миллиарддан ашык доллар карызбыз деп атат, мен түшүнбөй атамын. Ошо акчаларды ким кабыл алды эле? Ким кол койду эле ошо алганда? Ошолар айтканда кандай расход кылды эле? Эмне үчүн жооп бербейт? Ошо кол коюп, ошо акчаны алып иштетем деп туруп, анан ошон үчүн жегендер жооп бербейби? Ошо акчаны баарын козуш керек. Элдин мойнуна салып, анан эл төлөсүн деп атабыз. Биз, конечно, эл үчүн болгон акчабыз мүмкүн берербиз, но основной уруулар, миллионерлер акчаны кайдан табышты? Бизде союздар калганда бир бай бар беле? Бир да бай жок болчу. Ошонун аягы эмнеге алып келди? Элдин арасында кедей менен байдын ортуна карама-каршылыкты, орусча айтканда классовый борьба болуп баратат. Классовый борьба. То есть же байлар жеңиш керек, же кедейлер жеңиш керек. Ну, Кудай сактасын, азыр 5-октябрдан кийин элдик бийлик келет деп ойлойбуз, элдер жеңип баратат. Мисалга ала турган болсок, бул бизге антикоррупциялык народный коррупцияга каршы элдик көзөмөл уюмга 1000 деген бизге арыздан келет да. Ошон бир экөөнү эле пример кылып айтып келейин да. Бул жана мыйзам эмнеге алып келген. Мисалы мына Шамалды сайында, Шамалды суу шаарында, таш көмүрдүн жанындагы Осо гранит юг деген завод бар. Таш кесет экен да. Бул завод анын жетекчиси Тургонбаев.
Анын иниси бар, Тургунбай Кантөрө, Тургунбай Эркинбек, Тургунбай Адылбек, бир туугандар да, ошонун баарын башкарат экен да. Рабочилар бар. Алар эми ушунчалык көпкөн да, мен түшүнбөй атам. Муну эми азыр кийин текшерткенге мен жазып берем го. Алар заводун кандай лицензия алып, эмне кылып завод. Бул ушунчалык бай көзүнө байлыктан көзүнө эл көрбөй, ошондо иштеген кароолчу Аспендиев деген. Ошол кароолчу болуп иштейт экен. Ошонан мага түшкөн арыз боюнча, жана түшкөн материал боюнча мен силерге айткым келет. Асперди кароолчу болуп иштейт да. 10-15 сентябрда 2017 жылы директор чакырат экен кабинетине. Чакырып алып айтат экен: "Ай, сен столовый иштеген повардын кызын, 6 жаш кызын зорттогон турбайсың" деп. Бул мен кайдан зорттойм? Ай, уятыңар барбы? Ал даже небере 6 жашар кыз болсо деп айтса, "Жок" деп инисин чакырып туруп, түшкү саат 12-ден түнкү саат 12 чейин үйгө камап кабинетине. Сабап, кол теп, ичи ташын эч калбай тулуп кылып салганда. Мынакей, сүрөтүн көрсөтөйүн. Мынакей. Мына тулуп, мына бул ошол. Мынакей. Көзү көрбөйт, мынакей. Мынакей, көрүнүп атабы? Мынакей. Муну бар. Мынакей дагы, мына. Бул мен билбеймин. Ушунчалык мыкаачылык менен эч кандай перечат. Ал повардын кызы кандай отношениясы бар? Эгерде чындыгында ошону зорттайтын болсо, милицияны чакырып бербейби? Кандай акысы бар? Притом ушундай экен, урук сабаганда стенанын баары кан дейт. Кабинетинде, директор кабинетинде стена бар кан дейт. Канды сүргөндөн сүрттейт. Бул өзү биринчи болуп инвалид экен, өзү мурунтан эле. Биринчи көрүп инвалид да, көзү жакшы көрбөйт да. Анан тряпканы баягы канды тазалайм деп сүртөт экен да. Бетиңди кошо сүртүп, ошо менен бетин сүрттүрүп, ушундай мыкаачылык менен кыйнаганда, аны эми үчүн кыйнаган? Мойнуңа ал кызды зорттадым деп. Интересно. Ушинтип 12 саат караган. Бул 12 саат кармап туруп, тебелеп туруп, анан эч мойнуна алгандан уже почти өлүк жаткандан кийин аны эме кылат экен. Добулбеков, Айбек жана Ниязов, Нурлан деген кызматкерлерине берет экендер, алып баргыла деп. Анан өкө салып алып, Нарын дарыясынын жээгине алып барып, лом менен, темир менен сабап, мойнуңа ал деп. Анан эсоп жатып калат да. Анан сүйрөгөн бойун апарып милицияга өткөрөт. Эми андан кийин уште мен кызыгын айтып берейин. Ошо кызды анан эксперимент жасаганда минтип жазылган, ошто эсперимент. Эч качан жабырлануучу кызды айтканда, анын кыздык белгиси бузулбаган дейт. Эч тилген эмес. Ай, мен түшүнбөй атамын. Мынча ким издеп атат? Эми ушуга чейин алар директор болуп, ал кандай акысы бар? Мынакей, ошо 17 жылдан бери алар каяка жатса дагы сотту да буларды колдогон, следователь буларды колдогон, байлар да, акча көп да. Прокурор да колдогон. Мына эми ошо Аспердиевди Шералны 15 жылга кесип түрмөдө жатат. Не за что? Эч кылбаган ишинде. Мына конституция ошого алып келбедиби? Эми үчүн биздин конституция иштей турган болсо, элдик болсо, эми үчүн мына момундай байлардын издеваться этип атканы үчүн эми үчүн булар жооп бербейт. Мына мен бүгүн кайрылат эле мына Ташиевке, Жапаровка, Мамытовка, жана генеральный прокурору бардыгына ушо окшогон зөөкүрлөрдү эч Кудайды унуткан, акчага мас болуп, издеваться эткен үчүн жооп бериш керек бүгүндөн баштап. Бул только биринчи башында айтып коет. Экинчиси болсо дагы айтарын дегеним. Бул мага да бул Жалал-Абад областан келди. Бул эми дагы Баткен областынан келгенде айтып бердим. Бул Баткен областында Осмонова Гүлбарчын деген кыз өзү Жалал-Абад областынан келген, турмушка чыккан экен. Маликов Уланга дегенде Баткен областына. Баткен областында Ак Төрпөктөн айыл өкмөтүндө 1998 жылда баштап Мадумаров Садбакас деген труженик адам 10 гектар жер алат экен. 10 гектар жер бул таштак жер, эч ким караган эмес. Суу бармак түгүл, а жерде куурайды өсчү эмес экен да, такыр жер экен да, жалаң таш жер экен. Анан
5-6 jıl ösüp, külök bilen kazıp oturup, suap kelip turup, alma baktı tigip östüret da уже 90 yılında başlap. 15 yılın içinde uşa baktar ösüp, uşa tüşün bere başlaganda, uşa Osmanlı Gülbarçın'dın janagı güyösük maleki ökönü ayıl ökmötü 5 hektar yerini yaptırıp berip koyat. Ay. Bunu gördün mü? Bu da buna mizamda eline kalpardı. Ay, uşağı job 5 hektar yerde al iyila ettim bile. Maga men batkan barıp gördüm de. İyila et bayağı sadık astıganda. Bir koltu alıp koydu deydi bana 5 hektar. Soğutqa verse soğukları karabayt deydi. Em için karabayt deyip görse bu Osman Gülbarçı'nın bir toğan ağası Kırgız General Prokuraturada birinci zam olup işleytken anan İspanya Sabiyazı'nın genel prokuror olup işleytken de ay soğutların bari korkut. Milisanın bari korkut. Teyaktı prokurorun bari korkut. Buna ki bu emde joldu men aytıp koyatdım oşo janakı 10. жылғы çıkan kabul algan baş mizamdın kesepeti kanay emne rezultat berip atat. Bul tökü çekesini aytıp atam. Biz ösün oylosunlar da bunu aytıp atkan sebebim var emes be. Bulardın tilleri eç takı ötpey kalganda. Sebebi degende çoңдор kalagan жасайт. Çoңдор korrupsiyanın başında turgan çoңdor. Çoңdor maga dese любой мыйзамды бузуп өс билген десет. Биздин мамлекетте бардыгы мына Шамалды сай болсун, айыл өкмөтү болсун жана башкалар. Өзүнчө бир мамлекеттин ичинде мамлекет болуп калды. Ошон мен мына бу Ак Торпак айыл өкмөтүнүн төрагасы ким экен? Төралиев Алчыбай деген. 2005-жылдан бери. Ай. 2005-менный глава айыл башчысы да 5-менный 2005-жылдан. Анын нинеси Имаров Алмаз Төралиевич тоже бир туган нинеси. Ал жерде айыл кеңешинин председатели. Ой, түшүнбөй атамын. Ал эми анын нинеси дагы Алчынбай Төралиевич деген болсо, аны жаш. Кадамжай район акими. Мына баш мизам кая калып барды. Ушундай баш мизамды эмне асырына жаңы баш мизамды кабыл алып атат де. Ай, мен кайрылат билем. Текебаев болобу, Баланча болобу, Түкүнчө болобу. Мен силерди да көргүм да келбейт, буши депутатта. Элдин баары силерди көргүсү келбейт. Потому что мега жүздөгөн материал түшөт. Такыр чындыкка жетпей, законго жетпей, законага мыйзам ага тескери иштетип койгон силер болуп атасыңар. Асы баш мизам жазылып атат. Мишайт этпегиле. Жазып бүтсүн, элге берсин. Элге окугандан эл өзүнүн тыянан чыгарат. Бул баш мизамдын арасында да айтат курултай жөнүндө. Курултай жөнүндө мынча чоң сөз кылып атасыңар. Бул жерде эч кандай курултайдын эме. Курултай туура анда айтып атат, бул элдик курултай. Ага бир жылда бир президент болобу, генерал прокурор болобу, премьер-министр болобу. Андан башка айыл өкмөттөр өзүнүн айылдагы элдердин арасында бир жылда бир отчет бериш керек да. Ошо отчет бергенде эл өзү баалайт. Жакшыбы, жакшы эмеспи. Мун эч кандай бул өзүнчө элдик контроль болуп калат. Элдин бул үчүн эл мына демократия, мына элдик деп, ошон үчүн элдик деп айтсак болот да. Анан жөнүнө туруп эле бул хан болуп аткан Түркмөнстанда болуп баратат деп көргөндө күйүп кетем да. Эй, жолдош Иманалиев, жана Текебаевдер, кайсы Түркмөнстанда айтып атасыңар, ай? Силер Түркмөнстан барып көрдүңөр беле? Эмне үчүн башка мамлекетти шултоо кыласыңар? Силер өзүңөр көрбөйсүңөрбү? Эмне силер кайсы бир коррупцияны алып, кайсы бир гана бай болуп, чирип аткандарды, жеп аткандарды алып чыгып гана алдыңарбы? Жок. Өзүңөр да бай боло баштадыңар. Биздин партиялык уюм эмнеге алып барды? Партиялык жанагы шайлоо деген. Ой, силер ар биринен баягы помнишь, мен өзүм факт менен айткан жакшы көрөм. Жээнбеков менен Өмүрбек Абдрахман Өмүркулов беле баягы депутат. Өмүрбек Абдрахманов. Ошол эле айтпады эле баягы Текебаев баягы партиядан чыккыла дегенде, мандат бер дегенде. Эй, мейли берем. $100,000 бердим беле? Берген $100,000 мен аз чыгып кетем дегенде Текебаев жооп бере албай калганда. Оказывается, бул эмнени көрсөтөт? Партийник
список менен балгандар акча менен келген. Ал жерден ушу лидердин баары байып атканы мына ушундан болуп атпайбы? Ошон үчүн азыркы Садыр Жапаровдун койгон милдети, койгон маселеси элдин арасында туп-туура эл үчүн. Биз аны колдойбуз. Баш мыйзамды кийишпегиле, жазып бүткөндөн кийин эл өзү аныктап чыгат, эл өзү баалайт. Азыр жөн ортодон туруп эле тиге мындай деп силердин немеге акыңар жок. Керек болсо өзүңөр оюңарды жазып бергиле. Мынаны кошкула, мынаны алгыла деп. Азыр Кыргызстанда коррупция деселе, же болбосо кандайдыр ушу коррупцияга тиешелүү бир маселеди айтсале, Райымбек Матраимов тууралуу айтышып атат да. Дел ушул Райымбек Матраимовдун буга чейинки ушул Райымбек Матраимовго болуп аткан жүргүзүп аткан иштер тууралуу. Сиз ушул коррупцияга каршы Мен өткөндө дагы интервью бергем Райым Матраев боюнча. Мен айтып атпаймынбы? Райымбек Матраевди шултоо кылбайлы, ага жабышпайлы. Азыр следствие иштеп атат. Ошо результатын күтүш керек. Башка эчтеке кереги жок. Мына Садыр Жапаров туура кылды. Аны бошоттуруп 2 миллиард төлөп берем дегенде, бошотту. Ал качып кеткен жок да. Эми следствие көрсөтөт. Кандай алганын, кандай кылганын. Зачем ушуга жөн эле жабышып эле Матраимов деген? Мен ушуга таң калам да. Бизде деген уже финполиция текшерип көргөн. Жогуну көрдү. Жогорку парламент өздөрү кабыл албадыбы? Аны кабыл эмне буга кайта жабышып атат билбейм. Мүмкүн анын күнөөсү бар, мүмкүн анын күнөөсү жоктур. Бирок ал бай болуп кеткен туура, байлыгы бар. Байлыгын бизге следствие тактап бериш керек да. Жөн эле ортодон эле элди көңүлүн тияка бияка бурганды токтош керек. Азыр ал иштеп атабы? Ал иштетеге следствие жүрүп атабы? Мешать этпеш керек. Андан эле башкаларды карабайсыңар. Бай, бизде 100 миллиардер деген миллиардер баягы доллары бар, миллиардер доллары бар. 100 истика бар эмес. Карабайсыңар ошо. Каяктан бай болуп кетти? Мен түшүнбөй атамын. Ким бай? Башка элди башкарып, айыл өкмөтүнөн баштап аппарат президентте иштегенден баары бай болуп кетет. Ким кедей? Бер жакта иштеген жөн рабочий классы кедей оштан калып, ага жөнөкөйдө иштетпей, жөнөкөй условия создавать этпей, тапка мына баткендиктер өрүктөрүн, алмаларын өткөрө албайт башка мамлекетке. Эмне үчүн мына бу депутаттар, эмне үчүн мына премьер-министр, аппарат премьер-министр, аппарат президенттер жардам бербейт ошо сатканга? Элдин турмушун оңдош керек да, өзүнчө төгүн ойлобой. Бул Аспердиев шералы боюнча эмнени айткым келет? Муну Турганбаевтар, Кантөрө, Эркинбек, Адылбек чогулуп алып, муну саба үмөткөн эмне үчүн ушуга барды деген сөз болуп атат да. Эмне үчүн ушуга бар деген сөз болуп атат да. Ал үчүн сот болуп атканда, кийин жанагы кыздын соту болуп атканда, ошо адвокаты келип айтты, жана кичке кыз защитанын адвокаты. Мунун эжесине, туугандарына, Бишкек шаарынан квартира сатып берсеңер, ишти токтотобуз деп. Бул эмнеси? Значит, булар специально группага, эптеп бирөөнү коркутуп, үй салдырып алган, Ошон үчүн жанагы буну не за что кести. Буга бирдин күнөөлүү Ташкент сотунун соттору, күнөөлүү Жалал сотунун соттору ошону колдоо эметкен, билесизби? Мен билбей атам. Бул сотторду канча реформа деп атат. Бул соттор реформа кылбай эле ушунун баарынан камаш керек. Ошондо, антпесе бизде эч качан тартип болбойт бизде. Менде жүздөгөн материал бар. Соттордун туура эмес чечим кабыл алганы, законду өстөрүп. Мына ошон үчүн конституцияны бул да соттор өз конституцияны бузуп атат. Ушундай конституция бизге кереги бар беле? Кереги жок конституциянын ушундай конституция.